Чубак ажы тууралуу сиз билбеген кызыктуу фактылар. Былтыркы жылдан бери эл оозунан түшпөй, кызуу талкууда жүргөн Чубак ажы тууралуу бүгүн биз кызыктуу фактылар менен бөлүшүүнү туура көрдүк. Анда төмөндө назар салыңыздар. Биринчиси, ал абышка эмес, ажы 43 жашта. Чубак Тажибаевич Жалилов 75-жылдын 21-январь күнү Жалал Абад облусунун Базар Коргон районуна караштуу Баймундуз айылында жарык дүйнөгө келген. Экинчиси, интеллигенттүү үй бүлөдө чоңойгон. Атасы математика, апасы англис тили боюнча мугалим болуп эмгектенет. Үчүнчүсү, көп балалуу үй бүлөдөн, алты бир туугандын улуусу. Төртүнчүсү, ажынын илими жогорку, Хазирети Умар атындагы Кыргыз ислам университетин бүтүргөн. Бешинчиси, буга чейин мугалим болуп эмгектенген. Алтынчысы, ажынын чоң үйүнүн үч бөлмөсүн ээлеген жеке китепканасы бар. Китепканада жалпысынан 10 000ге жакын китеп бар. Китепканада дин жөнүндө эле эмес, көркөм адабият, эмгек жана Кыргызстандын тарыхы тууралуу китептер түзөт. Жетинчиси, бүгүнкү күндө Чубак ажы Кыргызстандагы эң популярдуу жар салуучу YouTube блогер болуп саналат. Анын YouTube желесиндеги жеке каналына 150 000 адам жазылып, былтыркы жылдын 22-ноябрь күнү күмүш баскычка ээ болгон. Сегизинчи, көп балалуу ата, учурда үч уулду жана эки кызды тарбиялап жатат. Кыргызстандагы эң билимдүү адамдардын катарын толуктайт. Айрым аткаминерлерге караганда, билим жагынан алдыңкы сапатты эч кимге бербейт.